Урматтуу Каракылжан тургундары, урматтуу көрөрмандар, мен бүгүнкү маегимде Каракылжа айыл өкмөтүнүн башчысына талапкер Исраилов Мирбек агабыз менен жолугушуп отурам. Өзүңүздөр билгендей, жакында 15-июнда айыл өкмөттү шайлоо жүрөт. Ошого келечектеги иш планы менен Каракылжаны өнүктүрүү жолунун Мирбек аканын көз карашын укканы келдик. Анан белгилегечи дагы бир жагдай, себеби бул айыл өкмөттүк шайлоого 8 талапкер катталыптыр. Мен 2 күндүн ичинде 8 талапкер менен ар бири менен байланыштым. Кээ бири телефонун алган жок, кээ бири бош болбой калды, кээ биркиси талапкерликтен баш тарттык деди, маектен баш тартышты. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Эң биринчи эле өзүңүз жөнүндө кыскача айтып кетсеңиз. Мен Исраилов Мирбек Акбарович, Каракылжа районунун Каракылжа айылында төрөлгөн 1975 жылы. Ошол жерде чоңоюп ушул жерде өскөнмүн. Владимир Ильич Ленин атында орто мектеп бүткөнмүн, азыркы Эргеш Осмонов мектебин. Аны бүткөндөн кийин Ош мамлекеттик университетинин юридика факультетин аяктагам 2004 жылы. Андан кийин биринчи эмгек жолунду Каракылжа айыл өкмөтүнүн айдоочулуктан 2 жылдан ашык Каракылжа айыл өкмөтүндө эмгектендим. Андан кийин ушу ал убакта учур болбоду. Кыргыздын ар бир эле сырткы миграцияга чыгып тиргеликтин азабын. Ошол учурда мен дагы Россияга барып 3-4 жыл иштеп келгенден кийин анан ушу Чоң Казык Критик союзунда юрист консультант болуп 2015-ке чейин эмгектендим. 2005 жана 6 чакырылыштарда айыл кеңешинин депутаты болдум. Ошо кыскача айтсам. Түшүнүктүү. Дагы бир нерсени эскертип кетейин. Маегибиз мүмкүн болушунча ачык болсун. Мен себеби ыңгайсыз суроолорду бериши мүмкүн, такталбаган суроолорду берип алышы мүмкүн. Эми сиз 5 жана 6 чакырылыштын депутаты катары мага караганда маалыматыңыз көбүрөөк да. Ошон үчүн кээ бир туура эмес суроолорго жооп бербей койгонго укугуңуз бар. Болгон аракетим ушу мен жооп бергенге. Мен эң биринчи эле элден уккан, эл арасында жүргөн кептерден баштайынчы. Депутаттар боюнча ар түрдүү кептер жүрөт да. Иштебей атышат дейт, жөн эле отурушат дейт, сессияга келбейт дейт. Мен өзүм уккан бир мисалды айтайын. Мындан 2 же 3 жыл башта Норуз майрамы өтүп, биздин Каракылжада 4 айыл бар да. 1 май, райцентр, Сеймирзан, Сарбамыш. Ар бир айылдын депутаттары Норузга деп ар бир айылга 100 миңден бөлдүрүп майрамдык иш-чараларды өткөздү депчи. Канчалык деңгээлде чындыгы бар билбейм. Сиз ошол кездеги депутат катары так маалыматты билсеңиз керек. Бул иш-чара жыл сайын уюштурулат. Бул Норуз атайын ошо оюн зоок, спорт, именно ошо майрамдарга бюджеттен өзү жол берет, бюджеттен каралганда. Бирок эми ал нарагында да кандай иш-чара уюштурду билбейбиз. Биз көбүнчө эле райцентрде Омонда совет шайлоо участоктарынын депутат болуп жүргөнбүз. Биз негизинен эле ошо жаштарга тоо уюштуруп, ошо алган акчабызга аксакалдарыбызга улуулугундарына адамдар шахмат оюндарын уюштуруп, мекеме оюндарынын ортосунда волейбол уюштуруп, буга чейин өзүң дагы күбө болгонсуң, тарткансың. Анан кийин баягы кичине колунда жооп жашоодон кичине кыйналып жашагандарга ошо биздин айылда борбордук элдик чайханабыз бар. Ошого кичине аш уюштуруп, тамак аш уюштуруп, ошол жерде бул сый-урматыбызды көрсөтүп келдик. Бул мыйзам жол берет. Жол берет, түшүнүктүү. Мен сурайын дегеним 100 миңден так эле маалымат бул. Алып караганда 400 миң да. Эми бизде азыркы мезгилде заман өзгөрдү, эл өзгөрдү, бирок биздин башкаруу системабыз союз убагында калып кетти да. Бизге азыркы мезгилде бир новатор жетекчи керек болуп атат да, жаңылык алып киргенчи. Ошол кезде төрага
чыгып, айыл өкмөт чыгып, мыйзам жол берди, мына 400 миңди бөлдүк, келгиле сүйлөшүп туруп, ушул 400 миңге бир эл көзүнө көрүнө турган бир көрүнүктүү иш жасабайлыбы, жашообузду оңдоп алып, бюджетти толтуруп алып, анан майрамдабайлыбы деп сунуш кылган эч ким чыкпадыбы деп сурайын дейм да. Эми бул кыргыздарда менин билишимче эң чоң майрамдардын бири да. Анан ошого элдин да маанайын көтөрүш керек. Бул жерде биз ошол иш-чараны уюштургандан кийин бул дени сак өлкө, то есть дени сак эл, бул күчтүү өлкө. Көбүнчө туура айтасың, андай деле кылсак болот эле, бирок эми элге да көңүл буруш керек болуп калды. Майрамдарда кичине спорт оюндарын уюштуруп берип, колунда жокторго кичине бир күн болсо дагы көңүл буруп, айылдык кеңеш тарабынан, өкмөт тарабынан көңүл буруп, кичине курсаган тойгозуп, кабыл тилектерди айтып. Эмнеге эле депутаттар боюнча суроо берип атат деп ойлошуңуз, мен Кудай насип этип сиз айыл өкмөт болуп шайланып калсаң, ушул депутаттар менен иштесесиз да. Ошол себептен ушул депутаттыкка байланыштуу суроолор көбүрөөк болушу мүмкүн. Туура эмес деп ойлойм. Анан новатор жетекчи дебедим да. Мен өзүм дагы 3-4 жылдан бери эл менен иштешем десем болот да. Маалымат жаатындачы. Мен да элге кайрылуу жасап, бир нече коомдук иштерди аткарып атам да. Элге ыраазымын. Көтөргөн идеяны колдоп, көтөрүп атышат да, колдоп, жардам берип, акча топтоп, жардам берип атышат. Мен айтайын деген, мына жаңы жылга да, жаңы жылдык балатыны жасаганда да айыл өкмөттөн оюнчуктарга акча бөлүнөт да. Ошол мезгилде деле мен депутаттарга мүмкүнчүлүк түзүп берип аттым да. Сиз укпай калгандырсыз балким. Кайрылгыла, мен эл менен сиздердин ортоңуздарда көпүрө болуп берейин деп. Себеби сиз байкайсызбы? Эл өкүлдөрү менен тургундардын ортосунда байланыш жок да. Ажырым бар. Ажырым бар. Өтө эле чоң ажырым бар да. Эгер бир депутат чыгып кайрылам десе, мен платформаны түзүп бермекмин да. Депутат кайрылса, бул майда нерсе, бирок өзгөрүү майда нерседен башталат да. Мисалы үчүн жаңы жылдык балатыга орто эсеп менен 20-30 миң тегерегинде бөлүнсө керек бизге оюнчуктарга. Мына 20-30 миң жаңы жылдык балатын жасалууга чогулат экен. Бөлдүк айыл өкмөттөн. Бул бюджеттикине тийбей эле биз эл сиздерге кайрылабыз. Келиңиздер, акция уюштурайлы. Ар ким үйүнөн колунан келген оюнчукту алып келип, жалпыбыз Каракулжадагы жаңы жылдык балатын жасайлы десе эл колдой беле дейм да. Бир черде туура, бирок эми заманды көрүп атпайбызбы? Азыр эл кыйналып. Бул деле бар Ноорузда эле да. Ошондой эле кичине бул эми Ноорузда көбүнчө орто муундагылардын байрамы болсо, жаңы жыл бул жаш өсүп келе жаткан келечектеги мост арасында өлкөнү башкара турган, районду башкара турган, областты башкара турган жаш өспүрүмдөр өсүп келе жатат да. Анан биз эми ошо кичине 20-30 миңибизди аяп, ошолордун жаш балдарга бир рахат, бир майрам жаштыгында маанай тартуулагандай аса болбой калат го дейм. Албетте, буга мыйзам жол берет. Бул жерде мыйзам бузуу деле жок. Сиздер деле туура, мен айтып кеткен системадан чыга албай атат да биздикилер. Ал эми бул марафон боюнча айтып атасың, марафон боюнча туура. Эми биз негизинен бул жаш балды өсүп келаткан келечек балдарыбызга, кары-картандарыбызга бул элдин өзүнөн түшкөн салыгынан, өздөрүнүн чөнтөгүнө төккөн салыктан жумшап аткан тыйынды. Өздөрү берген тыйынды өздөрүнө жашына тартуулап, ошондой кылып берсек жакшы нерсе да. Анан кийин марафон боюнча биздин Каракулжа районунда өтө чоң көп көйгөйлөр бар дагы чечилди. Биз мына ошолорду уюштурушубуз керек. Албетте көйгөйлөргө кайтабыз. Ал жерде мен муну менен айтайын дегеним, эл менен депутаттардын мамилеси жакында, чогуу майрамда
бири-бирине көмөктөшүп, ажырым жоголо беле деген ойду айткан. Эми майда нерсе бул элечи. Биз ошо системадан чыга албай, аквариумга салып койгон балыктай эле болуп жүрөт да бизде көп башкаруучуларчы. Жалпысы баарын айта албайм, эми баары эми аракет кылгандарчы. Анан дагы бир эң кызыктуу суроо да. Маегибиздин башында да бир аз талкууладык. Кара Булжар районунун бюджети тууралуучу. Эми биз дотациядабыз, Туура. Канча процент дотациядабыз? Азыр ошол почти 50%. Азыр биз Кара Булжар айыл өкмөтүнүн биздин бюджетибиз 43-44 миллион тегерегинде болсо, ошонун 50 эмес даже 60% ошо толуктоочу грант катары ошо Бишкектен келет. Калганы өзүбүздө 15 миллион тегерегинде бул өздүк салыктан өзүбүздүн айыл өкмөтүнүн күчү менен мамлекеттик салык инспекциясынын күчү менен топтолгон акча. Түшүнүктүү. Эми дагы бир тактоо иретинде суроо да. 43 ортосу 40 миллион деп ошонун канча пайызын, канча миллионун айылды оңдоого, социалдык маселелерди чечүүгө жумшаса болот. Эми анын ичинде айлык акылар да көрсөтүлгөн да. Жок, айлык акылар бул да защищенный, орусчасын айтканда мындай айтканда защищенный статья деп коет. Ал жерде айлык акы айыл өкмөт аппаратына, жерде мектептерге отун суусун алып бергенге ошолорго да бөлүнөт да, ошо менен көтөрүлүп кетет да негизинен. Бирөө биздин өздүк салыктан түшкөн, азыр цифрасын точно эстей албай атам. Болжол менен 15 миллионго жетпеген акча. 15 миллионго жетпеген акчаны бир кандайдыр бир көйгөйлөр чечүүгө жумшаса болот. Жумшаса чоң көлөмдөгү иштерди жумшаса болбойт, эсиме жетпейт. Өтө аз. Эми ошо 10-15 миллион тегерегинде иштер. Майда барат. Азыр мындайча айтканда мына көчөдө жарыктандыруу болуп атат. Мына ошолордун акчасы азыр өзүң билесиң, менин билишимче бир деле көчө калган жок. Переулоктардан бери жарыктандыруу. Ошонун жаккан светтин тыйынын мына ошол өздүк салыктан түшкөн 15 болжолдуу түрдө сүйлөштүк. Ошол 15 миллиондун ичинен ошого кетет. Мына тазалык ишканасы иштеп атат. Анын кызматкерлери бар, техникасы бар. Аларга берилет. Таза сууга берилет. Мына ошентип атып эле акча жумшалып атып. Мен айткан ошо тазалыкка берилген. Жама биздин анча баткак жерлер бар. Мына ошолорго шагылдандырууга кетет. Мына ошентип атып эле жетпей калат. Ал эми бул жерден чыксак болот. Кандай кылып чыксак болот? Бизде бош жерлер бар, эле эле жөндөп басып жаткан жерлер бар. Инвесторлор тартышыбыз керек. Бизнесмендер менен сүйлөшүш керек. Бизде азыр мына көрүп атасың, канчалады деген терилер ыргытылып атат. Канча деген жүндөр ыргытылып атат. Бул сырье. Буну Россиядан же Кытайдан алып келбейсиң. Бул готовый сырье. Мына ошолор иштеп турган айыл өкмөтүнүн астында муниципалдык ишканаларды ачыш керек. Муниципалдык ишканаларды ачып, мына ошолорду иштетишибиз керек. Мен бир мисал айтып берейин. Мен былтыр Бишкекке бардым. Мончого кетип атып, Дордойдон кирдим. Мончодон билесиңер, калпак кийип. Колго жасалган баня. Ошону 180 сомго сатып алдым. Бул кайсы жерден келет деп мен сурасам, Казакстандан келет деп. Мына быйыл кышындасы кара сууга бардым, бутка салган бир батек бар го, кийиз. Мен ошону сурадым, муну кайсы жерден келет десем, Өзбекстандан деп айтышты. Биз эмнеге ошону жасай албайбыз? Биз готовый сырье, азыр мына ошого кете турган сырье бизде өрттөлүп атат, мусорго ыргытылып атат. Бул жерден жыл сайын мына Кудай шүгүр, азыр жакшы болуп калды. Жарыктандыруубуз бар. Мусорубуз чыгып атат, тазалыгыбыз иштеп атат, жакшы, баары жакшы. Эми элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, өздүк салыктан түшкөн, медене бул защищенный статьяда тие албайбыз биз. Өздүк салыктан түшкөн акчаны кандай жол менен болсо да элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, айыл башчылары менен, квартал башчылары менен, айылдык кеңештин депутаттары менен, айыл өкмөттүн башчысы баш болуп, ошол өздүк салыктан түшкөн акчанын канчадыр бир процентин, пайызын алып калып, ошону иштете турган мини цех
мини цехтерди ачып, муниципал при айыл өкмөт муниципалдык ишкана түзүп, ошондойго өтүшүбүз керек да. Биз азыр буга чейин кандай болуп калдык? Бир гана лук менен кетип атабыз да, бир арк менен. Биз ошону же мындайча айтканда кандай десем, бир дарак эле болуп кетип атат өкмөт. Бирок ошо бутакташпай атат да, ой жүгүртө албай атабыз. Жыл сайын канча акча түшөт? 40 миллион болду. Буга шабык төгөм, буга свет койдурам, буга мындан жасайм, болду. Биз дагы астыга ой жүгүртө албай атабыз да, биз ошол ойдон тура бербейбиз да. Азыр технологиянын өсүп аткан жылы, өнүгүү өсүп аткандын жылы биз ой жүгүртүүнү башкача кылышыбыз керек да. Дагы канткенде биз бул акчанын үстүнө дагы тыйын кошуп, дагы бир жакшы көп нерселерди элге жасай алабыз деген ой жүгүртө албай атабыз да. Бул, конечно, айыл өкмөт башчысынын жалгыз бул ишти аткара албайт. Айылдык кеңеш менен биргеликте бул ишти аткарыш керек. Сенде активист балдар менен бирикте встреча без галстука деп мындай тегерек стол болуп, кандай кылганда биз инвесторлор тартабыз, кандай кылганда бизнесмендерди тартабыз деп иш алып барышыбыз керек. Азыр мына андан сырткары тегере немеден башка бизде жерлер бар, комубуз дал келет, топурагыбыз дайыз. Чоң бизнесмендер бар. Ошол менен иш жүргүзүп, жер берип, ошол жерге кыз завод ачышыбыз керек. Бүгүнкү күндө бизге өтө керектүү. Биздин Карабулжа эли азыр Жалал Абадтан астык ташып атат, Оштон ташып атат, өзгөндөн ташып атат. Неге биз ошол жерди ачып, ошол иштетпесек болбойт? Ошол эле заводду курган бизнесмендер менен сүйлөшсөк, алар курат бул жерге. Чакан болсо да курат. Болгону биз ал бизнесмендерге, инвесторго шарт түзүп беришибиз керек. Келген инвесторлорду иштеке жок, мен бере албайм деп теппеш керек. Биз шарт түзүп, көңүл буруп берсек, эбегейси чоң акча түшөт алардан. Салык түшөт алардан. Мисалга карайтам, 5 гектар кайрак жер дейли. Эми жер салыгын алсаң, орто эсепинен 3-4 миң сом төксүн. А биз ошону 5 гектарды ошондой чоң инвесторлорго берсек, ал жерге кыз ача турган болсо, болбоду дегенде 4-5 миллион салык түшөт деген сөз биздин бюджетке. Биз ошондой ой жүзүктүүлөрдү кылышыбыз керек болот да. Анан кийин кара тил менен айтканда бир койду берди, жыл сайын ошондой болуп кетет да. Мындай сен көзүң кийинки кесиринде ачыгын айтып кара тил менен түшүндүрүп берейин да, элге ham жеткиликтүү болсун. Бизге азыр койду берип атат. Койду союп туруп эле жамбашын сен ал, жамбашын сен ал, кашкасын сен ал деп эле жыл сайын бирден союшун берет, ошону жеп коюп атабыз да. А биз ошону акылыбыз ошол аракет кылбай атабыз да, ошону койду биз канткенде төлдөтүп боозусун жейли, башын кармайбыз деген ой жүгүртүү болбой атат да бизде. Бизде азыр жаңыча иш жүргүзүш керек болот. Жаңыча проектлер менен көп иштеш керек. Мен мына 6-чакырылышка келгенде уюштуруу сессиясында кийинки бир сессия болуп калды. Мен ошондо чыгып айттым эле. Бюджеттин 6 айлык бюджеттин өзгөртүү киргизип атканда урматтуу депутаттар колдоо таппай калам, конечно. Мен айттым эле, бир учур келет. Азыр проект менен аябай көп иштеди бүтүрсө болот. Биз чөнтөгүбүздөн 100% бүтүрө турган жерде проект тартсак, өздүк салык 30% төгүп берип, үнөмдөп салдырып алсак болот. Проект жазайлы. Мына акчанын бардыгын өзү статья бар. Инвестиция куларга дегенчи. Мына ошол жерге акчаны коёйлу дагы, айылдык кеңештин депутаты, айыл өкмөт тартабы, же ошол аймагында жашаган бир атуу тартабы, биз жардам берели, өздүк салыгын берели, салдырайлы. Биз үнөмдөш керек болуп атат да, үнөмүн кыла албай атабыз да, ошондой кылып көп объекттер буга чейин салынды. Айыл өкмөттүн күчү менен салынды, 100%. А биз эмнеге ошону өздүк салык 30%-ын берип, 70%-ын чөнтөгүбүзгө алып калсак болбойт эле. Болот болчу, бул защищенный статьядагы акча эмес, бул өздүк салыктан түшкөн акча. Биздин казынада, айыл өкмөттүн казынасында тура берет болчу. Жылдын аягында муну Минфин Бишкекке алып кете албайт болчу. Калат болот болчу ордундачы ошол акча. Жылдан жылга бай айыл өкмөттөргө кирсек болот. Азыр менин оюмда бирден бир гана жол бул муниципалдык айыл өкмөттүн астына ишкана артылыш керек.
Биз айыл өкмөттү байыта турган жолун табышыбыз керек. Бизнесмендер менен сүйлөшүш керек. Тартышыбыз керек. Чакан ишканаларды көбөйтүшүбүз керек. Бул жерден эки утуш болот бизде ошондо. Иш менен ички миграция токтойт, сырткы миграция токтойт. 15-10 адам болсо да иш менен камсыз болот. Кармап калат ушул жерге. Миграцияны токтотот. Экинчиси салык көбөйөт. Бюджетке акча көп түшөт. Мына ошондон кийин эми азыр кандай десем, эми болгон аракетти жумшаш керек да. Айылдык кеңеш менен биргеликте. Бул мен азыр айтып аткандардын баардыгы бул айыл өкмөттүн дарамети, күчү да жетпейт. Команда болуш керек. Колдоочулар болуш керек. Орустар айтат го, один поле не воин деп. Бул жалгыз иштегер болбойт айыл башчы, айыл өкмөт башчысы. Айылдык кеңеш менен биргеликте ошо активист балдар колдоп турса, чогуу жүгүрүп, ушундой иш аткарса болот. Ошо мен сизге ушул суроону берейин дегенде, ошо бюджетте ошо жергиликтүү салыктан түшкөн пайда дегениз, эми 5 миллиондун тегереги деген муну депутаттар жыл сайын бюджет бөлгөндө ар айылдын депутаттары, мисалы үчүн Бийбирз айылыныкы өзүнө тартат, айылына Биринчи Май өзүнө тартат, Саргамыш өзүнө, райцентр өзүнө тартат да, акча чачырап кетет да, бир дагы иш бүтпөйт да. Убактылуу эле шагылтып эле сиз айткандай, жылдагы эле көрүнүш. Элдин көзүнө көрүнбөйт да эч нерсечи. Ошо мен сизге суройт, сиз туура белгиледиңиз да. Депутаттар менен кеңешип, айыл өкмөт менен сүйлөшүп, ынтымакка келип, эл үчүн иштейбиз деп бардыңыздар да. Ошо менен сүйлөшүп, бир жыл бюджетке тийбей, таза суу маселесине жумшайлы. Балким бир жылдыкка жетпейдир. Балким 2 жылдыкын кошуп туруп таза сууну чечейли. Ошондо депутаттар бири-бири менен урушпай, жакалашпай эле, ынтымактуу эле сессия өткөзүп, таза сууну чечип койсоңуздар, сиздер тарыхта каласыздар да. Биз суу башында туруп 2 саат суу ичебиз. Ал 3 айылга бармакта ал суучу. Ошондо сиздердин иш элдин көзүнө көрүнмөк. Бул жерде бир гана ынтымакка келүү жолу турабы деп ойлойм да. Сиз өзүңүз баса билдирип айтып кеттиңиз. Туура айттым. Мындай дейм, бул бая талаш тартыш эмнеден жаралат өзү негизинен. Бул дүйнөлүк практикада деле бар да. Жер жетишпей, талаш, жер ресурс жетишпегенде талаш согушуудан чыккан. Бул айылдык кеңештикке деле ошондой да. Бюджет аз. Бюджет аз болгондон кийин анан ар кимдин өзүнүн шайланып келген жеринде мен аткарамын, анан аткарам деп платформасында айтып иш берчем деп айтып келген. Эми ошону аткарыш керек. Аргасыз. Бюджет аз. Аргасыздан ошо стычкага, тренияга барганча. Бул аргасыздан. Эми таза суу боюнча сурап калам. Биз чыккан суунун чыкканына эмес, ошо чыккан суунун сапатына көңүл бурушубуз керек. Мен 2014-жылы Шалтаков Зекер Чалыч коллега болуп чогуу айылдык кеңеште жүрүп калды. Суранбаев Санжар депутат эле. Ошондо мен сурай бергем. Биздин Карабулжа район боюнча сурайбын да. Бул Сары Боорусу. Ал Сары Боорусу менен ошондо сурадым, врачтардан ошондо врачтар кесип тештеп көрүп десе, мен негизинен келип суудан келип чыгат деди. Биз канчанчы орунда турабыз десем, областта Карабулжа району 1-орунда турат деген. Сары Боорусу боюнча. Карабулжа районунун ичинде кайсы айыл өкмөтү 1-орунда турса, Карабулжа деди райцентр. Эми Карабулжа айыл өкмөтүнүн ичинде кайсы айыл десем, 1 Май деген да. Суу башы. Бунун айтып аткан себеби именно ошо суудан келип чыгат болгон оор экен да. Мына ошон үчүн эми мен медик эмесмин, алар мына ошон үчүн. Мен ошондо айттым эле. Урматтуу депутаттар, биз чыккан сууга эмес, ошо чыккан суунун сапатына көңүл бурбайлы. Колдон келсе жыл сайын квартал кылып бурт еттирели. Азыр технологиянын өнүккөн заманы. 90-жылдар билесиң, бул бурт етиш өтө оор эле. Мындан кийин азыркы учурларда Россиядан буровой станокторду алып келип, аябай көп жерде бурт етип атат. Мен ошондо айткам, биз бурт етип керек болсо квартал. Мына азыр бизде бир мисал, мына азыр больницанын тегерегинде аймактык оорукананын скважинасынан ич атпай күнү-түнү суу чыгат.
Мен мисалга ошону айттым да. Неге биз ошондой кыла албайбыз? Биз суу чыкканы менен сүйүнүп атабыз, бирок анын сапаты начар болуп атат. Биз агым келген, булактан келген, же нарактан, дарыядан келген сууну ичпейли. Биз элибиздин ден соолугун ойлойлу. Бурут этели дагы жерден алып чыгып, ошону берели. Буну кварталга кылып жасайлы. Анда да эми чындап колдоо таппай калганмын дагы эле. Буну айтып аткан себеби биз чыккан суунун сапатына көңүл бурушубуз керек. Келечекте калабызбы өтүшүбүз керек. Жылдан жылга эл деле сапатка басым жасап калды да. Мына ошондо биз кварталга бурут этсек, мына ошондо сен айткандай 2 саат эмес, кечке чейин суу чыгарса болот. Биз ошону менен гана чече алабыз. Башка мен жол көрбөдүм да, чече турган жол көрбөдүм. Ал эми суунун башына ар жерден апарып булакка центральный магистраль булак болгону менен анын сапаты начар болуп атат. Элибиздин да ден соолугу керек. Дагы баса белгилейин. Суунун чыккан сууга эмес, биз ошо чыккан суунун сапатына көңүл бурушубуз керек. 1 саат берсе дагы биз сапатка көңүл бурушубуз керек. Жарым саат берсе сапатка басым жасашыбыз керек. Анан суу чыкты деп эле кир сууга бошуп коюп элетсек, чыгарып берип коюп 10 саат, 15 саат азыраганын кереги жок да. Сапатка көңүл бурушубуз керек. Түшүнүктүү. Кудай кааласа, насип этип барып калсаң ушул маселени эске аласыз деп ойлойм. Биринчи коясыз деп. Азыр эми Кудайга шүгүр, азыр бүгүнкү күндө 6-чакырылышта 3 жерде, 4 жерде суу чыгарылды. Скважина. 1-майда, 1-май айында райцентрде, мына центральный мечитте, Беймырзада, анан кийин Сай участкасында. Скважина боюнча дагы бир суроо, мына Борбордук мечитти айттыңыз. Ошол жерде скважина бүткөн, себеби ошо жогорку айдоо деп коет экен, ал жакта мага жашоочулар кайрылды да, бүтпөй жатат деп, же кандай бир себептер бар. Маалыматыңыз барбы? Акыркы жолу айлык кеңеште жүргөндө биз өзүбүз 2 жолу көзөмөл кылганбыз, анын артынан аябай катуу жүгүргөнбүз. Алып бүткөн, суу чыккан, барып тартып көрсөңөр да болот. Болгон азыр вышка бар да. Бийиктиктен суу постоянный поток кылып жерден эле насос менен айдап бергенге болбойт да. Свет электр энергияда көп кетип калышы мүмкүн. Анан мен жекече ойлойм да. Анан нагрузка келет да насоска. Ар бир скважинада өзүң билсең, 10 тонналык, 25 тонналык вышканы топтоп алып, ошол жерде топтоп алып, анан кийин берип турат да. Ошол маселеси калды. Ошол маселеси. Акча каражаты чечилген. Чечилген, баардыгы карап бүтүлгөн. Кудай каалса жакында чыгат. Ал жерден суу чыккан, ошол жерде жашоочулар айтты, барып көрдү. Чыкты. Аябай сүйүнүп айтышкан, чыкты. Болгон ошо вышка маселеси турат. Ал да оңой эмес да, бийиктиги 20 метр, 15-20 метр бийиктикке коюп, анан цистернаны коюп, ошону подача берет. Азыр ошол маселеси калды. Түшүнүктүү. Бир аз башта инвестор жана өндүрүш тууралуу сөз болду, ошол жөнүндө да бир айтайын дедим да. Ушул убакка чейин келип мен уга элекмин да. Кандайдыр бир депутат проект жазып, утуп келиптир, бир өндүрүш ачыптыр дегенчи. Ал мейли. Бир инвестор келди дейли да. Эми мисалга сиз айыл өкмөт болдуңуз, инвестор келди, ошо документация жагынан ошол инвесторго өзүңүз жеңил шарттар түзүп бере аласыз, же акимге көз каранды болуп, же губернатордун бир уруксаты керек болобу? Өз алдынча жергиликтүү бийлик деп аталгандан кийин өзүңүз жооп бергенде мыйзам жол береби? Бул улайына мындай да, жер 3 бөлүнөт. Мамлекеттик, менчик, муниципалдык. Айыл өкмөт 100% айтылган жерин чече алат. Айыл кеңеш менен бирге чече алат. Чечсе болот, бере алат. Бул азыр айыл өкмөттүн муниципалдык жерлери көп. Иштетилбей турат. Борбордун эмес, то немелерде.
аракет кылып чечсе болот, жер көп. Муниципалдык жер, буну администрация муниципалдык жерге кириш албайт. Жеке менчиктерге айтпадымбы, жер 3 категорияга бөлүнөт деп. Кириш албайт. Муниципалдык менчик өкмөттүн өзүнүн жери. Айыл кеңештин сессиясына каратып эле бере берет аны. Инвестор келсе болот. Келсе болот, колдон тапса болот. Дагы бир суроодон ошо 6-чы чакырылышта болгон окуя болуш керек. Биздин Борбордук китепкананын батыш тарабында биздин эски парк бар, өзүңүз билесиз. Ошол паркты мен уктум эле, бир ишкерге 5 жылга же 10 жылга ижарага берилди, ал көрктөндүрүп иштетет депчи. Андан бери 3 же 4 жыл өттү да. Бул жөнүндө сиз толук маалымат берсеңиз керек. Мен 6-чы чакырылышта мыйзамдык отуруктук комиссиясында болуп калдым. Анан кийин буну чынына берилген. Буну жер туруктук комиссиясы караган, берген. Бирок эми ар жагын контролдош бул айыл өкмөттүн милдети да. Биз деле кызыгып көрдүк. Келишимдерди болсо бузгула. Негизинен менин жеке көз карашым сурай турган болсом, келишим бузулуш керек. Мына куанып көрүп турам. Албетте бузулуш керек. 3 жыл же 4 жылдан бери жада калса эшигин оңдогон жок да. Келишим бузулуш керек. Менин жеке көз карашым менен бузулуш керек. Парк эле эмес, көп жерлер бар. Көрктөндүрөм, жашылдандырам деп алган көп жерлер бар. Карап чыгыш керек, ошо карап чыгып, жасалбадыбы, карап чыгыш керек. Анан дагы бизде көп жерде мыйзамсыз берилип кеткен жер көйгөйлөрү азыр эми чыгып атпайбы? Өзүңүз угуп атасыз. Стадион тегереги, парк, көп жерлер бар да, ушулар кандай болот эми? Токтом кабыл алынып калган экен илгерки 10-15 жыл башта. Буларды эми соттошуп кайра айыл өкмөттүн балансына кайтарса болобу же? Мүмкүнчүлүк жокпу? Буну айыл өкмөттөн айыл тарабынан токтом чыгып калса, бул эми сот гана чечет го. Кызыл китеби алып калган көбүнүкү буну бир гана сот чечет. Сот чечет. Дагы менде бир кызыктыруучу суроо да, эми бул түздөн сизге тиешелүү эмес. Соттошкондо бир жабырлануучу тарап, анан эки тарап болот да. Соттошкондо экинчи тарап ким болот? Айыл өкмөттүн представители болобу же экинчи тарап болбойбу ошондо соттошкондо? Ошо жер айыл өкмөттүн кызыкчылыгын ким коргой койт дейм да сотто. Сотто айыл өкмөттүн кызыкчылыгын жер адиси болот. Жер адиси айыл өкмөттүн айыл өкмөттүн кызыгаттыгери. Андан сырткары кошумча эле айыл өкмөттө штат ачылган юрист бар. Юрист кошо барып жер адиси экөө биргеликте айыл өкмөттүн кызыкчылыгын коргойт сотто. Түшүнүктүү, рахмат. Анда бизде чечилбеген дагы бир көйгөй бар да, эл көп кайрылат да, көп сурашат. Биздин Борбордук базар качан иретке келет? Эми жамбыл жагында өзүңүз билесиз. Ал жер жеке менчик жер болушу керек, менин билишимче. Сиздерге көз каранды эмес да, же сиздер кандайдыр бир киришсеңиздер болобу? Айылдык кеңештин токтому менен биз киришсек болот. Айыл кеңештин андан кийин бул базар боюнча бул акционерлик коом, акционерлик общество булар. Мына 6-чы чакырылышта мыйзамдык отуруктук комиссиясы төрагасы болуп турганда мага именно ушул боюнча кайрылышкан. Ошол жерде жарандар кайрылганда биз буну бул боюнча иш алып барганбыз да, отуруктук комиссияда отуруп даже караганбыз. Бирок булардын иши баардыгы сотто экен. Сот териштирүүдө экен. Айыл кеңештин депутаттары соттук териштирүү бүтмөйүнчө кандайдыр бир чечим кабыл албайт. Эмне дегенде биз бир чечим чыгарсак, сот башка чечим чыгарса карама каршы келип калышы мүмкүн да. Ошон үчүн айыл кеңештин депутаттары сот териштирүүдө болгон материалдарды, иштерди карай албайт. Соттун өкүмү чыгып, соттун бир чечими чыккыча карай албайт. Бирок негизинен мен буну мен өзүм жеке көз карашымда автобазаны, эски автобазаны, автовокзалды ошол жака жылдырыш керек. Базарды эмес, шопурларды.
ички ички каттамдарга катып ошол базардакыларда туура түшүнүш керек. Ал жерде көбү жерди акчага сатып алды, контейнерди акчага сатып алды. Аларды бүт ар банктардан кредит алды. Аларды бир күндөн эле бери автовокзал болуш керек. Чыккыла десе жабылып калышы мүмкүн. Ал эми бул машиналар күнүнө кирип чыгып тура турган адамдар күнүнө кирет чыгат. Аларга оорчулук тийбейт. Болгону ордун гана көрсөтүп коесуң. Ошон үчүн менин оюмда автобекет, илгерки автобекет бул базар болуш керек. Ал эми таксилерди ички каттамга буну илгерки автобазанын ичине жылдырыш керек. Мен буга насип буйруп барып калсам деле түшүндүрүү иштери менен жүргүзүп, болгон күч аракетин жүрүшөм жылдырганда. Парк маселесине кайткым келип атат. Кудай кааласа сиз барып калсаңыз, эң биринчиден ушу таза суу менен мына парк маселесин эске алсаңыз, себеби ижарага берген адам 3 жыл, болжол менен 3 жыл ичинде эч нерсе жасабады, дагы деле эч нерсе жасабайт да. Келишимди жокко чыгарып, башынан конкурс жарыялап өткөзсөңүздөр, татыктуу ишкер келип иштесе дейм да. Бул районубуздун көркү. Туура, азыр биздин районго каникулда студенттер көп келет. Тууган уруттардын балдары шаарда окугандар көп келет. Келгенден эс алчу жай жок. Ошо Кудай буйруп насып айлык кеңесинин жыптыктары колдоп калса, барып калсам келишим сөз карайм. Сөз карап болгон күчүм мыйзам чегинде аракетимди кылып, же келишимдегини аткарып парк кылсын, аткара албай анда тапшырып бериңиз деп туруп. Менин оюмча андай аткара албайбы деп эле уже мүмкүнчүлүк бербей эле жокко чыгарып салыш керек экен. Себеби бир да аракет болбоду да. Анан кийин дагы жакшы ойлор бар. Анан кийин азыр биз эркек адамдарга шарт түздүк. Кааласа волейбол ойнойт, футбол ойнойт. Бирок кыз уландарга биз шарт жок болот да, бир көңүл ачып жүрүш эчтеке жок. Футбол ойной албайт алар, волейбол жакшы ойной албайт, бардыгы жабык. Анан ошо мен ниетте турам, азыр мына фуги төрагасы менен да аракет кылып сүйлөшкөнгө аракет кылып атам. Насип буйруп шара айлык кеңеш колдоп барып калсам, мына биздин парктын артында стенасы бүтүп, дубалы бүтүп, готовый да, үстүн жаап эле койсо, ички ремонттарды жасаса болот. Биз денени чыңдоочу кыргызча түшүнүп калып, фитнес-клуб ачыш керек, кыз уландарга. Жаш балдарыбызга тренажерный зал ачышыбыз керек. Бул өзгөндө да жок нерсе. Муну мына кечээ мен акыркы сессиябызда 6-чы чакырылышта мен депутаттарга айттым. Госфонд имуществода экен, ушуну жүгүрөлү, алайлы, өкмөт башчысына сунушун бердим эле, жер адис жүгүрсүн, тактасын, ушуну алсын. Инвестор табайлы, же проект жасайлы, ушуну 30% өзү берсек дагы, канча ремонтуна кетсе да бүтүрөлү дагы, тренажерный зал ачып дагы, анан фитнес, кыз уландарга фитнес клуб ачып берели. Биринчи болгон мүмкүнчүлүгүн ошону жумшайт. Дегенде жаш өспүрүмдөргө, кыз уландарга көңүл бурулбай калды. Күчүбүздү алар ашканадан гана чыгарып барышты да, 3-4-төн чогулуп. Биринчиден мен сизге рахмат айтам, Мирбек. Тилекке каршы башка талапкерлердин платформасын уга албадым. Ишенем 15 күнү шайлоо күнү угабыз. Ошого карап эл өкүлдөрү, жергиликтүү кеңештин депутаттары татыктуу адамды шайлайт дейбиз. Эл ишенет. Анан мен сизге өзүмдүн атыман ыраазычылык айтам. Себеби макул болуп маек куруп бергениңиз, мени сыйлаганыңыз эмес, бул элдин талабы болуп, элди сыйлаганыңыз. Ошон үчүн сизге чоң ыраазычылык. Алдыда келе жаткан шайлоого сизге ийгиликтерди каалайм. Жакшы иш пландарыбыз бар экен, баарын Кудай кааласа насип этип барып калсаңыз, баарын ишке ашырасыз деп ишенем. Өз кезегинде мен да дайыма сизди колдоп, эл менен
бийликтин ортосунда көпүрө болуп маалыматтарды жеткизип турганга даярмын. Буюрса.